Көз, көздүн көнү мындай болот, кызыл болот. Мынакей, бул деген, мына, көздүн көнү кызыл болот. Бул жай, жайында баягы баары Мөмө жемиштер. Асман көк көк болот да, биякта булуттар, ак булуттар. Мына булар, мына мындай магнит, мындай. Бул жерде эмеси экөө жашайт бул үйдө деп, мындай эме да. Анан мынакей, бул эми баягы сандык. Сандыкта көп нерсебиз бар, эмне бар деп, бияктан анан бекитип коебуз. Бул ежик, двухсторонний ежик, бул жагы дагы, бул жагы дагы. Бул бүт баарын чогултуп, каяка ташыйт? Үйүнө ташыйт. Бул ботинка киймей үйрөнмөй. Байлаганды үйлөнүшөт экен да. А бул болсо эме, ручная моторика. Сонун экен. Ушул китептерибизди бизде телевиденияга тартып кеткен кайсыл бир жылдары илгери мен тарбиячы болуп жүргөнүмдө жасаган эмелерим да, оокаттарым. Мына бул болсо, мына, математика, мынакей, мына бунун баары алынат, запас да. Жыл мезгилдери: биринчи мезгил кыш, экинчи мезгил мынакей жаз, күз, анан кийин кыш деп. Мынакей, бул болсо бүт баары алынат. Алмаштырып койсо, балдар ошол орду менен коюшат да мынтип. Бул айланат кадимкидей эле. Саат кандай болуш керек, кана кандай, туурабы, туура эмеспи дегенди булар оңдоп беришет экен да, э? Бул дагы бүт баары алынат. 21-жылы жасалган да. Мынакей, мынандай биз пазл кылганбыз, мынакей. Сонун. Мынакей. Алмаштырып койсо, балдар түзөт экен да пазлды. Бул болсо баягы радуга, семицветик. Мынакей, ар бир цветине жараша буну ичине бекитип койсо болот мынтипчи. Бул болсо мына пазлдар, ушуну менен коет да, бүт орду менен. Беш, бешөө, беш көпөлөк, төрт эме деп санаганга жакшы экен да. Пазлдар. Бул болсо путешествияга кетип аткан шар, зайчик учуп баратат. Бул жагында эмне жатат? Бул математиканын мамлекети жатат да, мындай кылып. Кол менен кармап эме кылышат экен. Буну көргөндө да балдар жакшы экен. кадимкидей тынчып калышат, тынчып, даже бейбаш кылганды унутушат, мына. Сонун уктаптыр. Да, анан Видео менен сабагын жөнөтүп ийбейинби. Бул болсо мына мындай балдар. Эмне болду, азыр уктап атышты? Атышты вообще, жалко стало. Мына мынтип балдары бияка эме, дагы террип жашырынып дагы алат мынтип. Турулуш керек экен. Жамынат. Мынакей, бул болсо буттары тартылат. Сонун экен. Балдарга аябай эмеси да. Анан могу математикадагы фигуралар. Мына бул болсо, мына паук, желе. Желени кантип алып келсе болот, кантип жазса болот, ошол боюнча да булчу. Аябай жакшы экен. Анан бул болсо, как всегда, бул алфавит. Бул деле алынат, мынтип алынат, мына мынтип алынат. Мынакей, бул эми Ар бир орусча таңбага. жасалып калган. Мынакей, мына монтип девочка, гусь болуп, мынтип зонтик, жук болуп, ошо орусча жасалып калган. Кастрюль, кошка, ложка болуп, ушундай кылып бул алфавит жасалып калган.